Балчы шаары адаттагыда эле борон, шамал жана суук. Бирок ага карабастан шаардын үстү жагында тоо этекте Бузулбаш Бордоштук 2023 аталышындагы ЖКК'нун кезектеги машыгуусу бүгүн жыйынтыкталып жатат. 5 күнгө созулган бул машыгууда 5 өлкөнүн куралдуу күчтөрү, техникалар жана дагы жоокерлери келип, баягы өлкөдө жаралган ар кандай кооптуу абалда башаламандыктарда кандай туура тактикалар менен иштөөгө көнүп үйрөнүштү. Мындайча айтканда бүгүн дал ушул 5 күндүк машыгуунун жыйынтыгы чыгып жана бардык ошондой согуш аракеттерин көрсөтүп жатышат. Машыгуунун жүрүшүндө бир нече тактикалык эпизоддор иштелип чыккан. Айтсак, аскердик контингенттердеги транспорттук авиациянын жардамы менен белгиленген аймактарга которуу, колонналарды түзүү жана соттолгон унаалар менен жүрүш, коопсуздукту уюштуруу, кыймылдын чалгындоосун жүргүзүү, колго жасалган жардыруучу түзүлүштөрдү минадан тазалоо, мыйзамсыз куралдуу топторду бөгөттөө жана жок кылуу, маанилүү мамлекеттик жана аскердик объекттерди коргоо боюнча тапшырмаларды аткарышты. Биз жаз көргөн 2023 жылкы машыгуунун өзгөчөлүгүн токтолуп кетсем, бул жерде кошумча кылып, сууда да алып барган иштер дагы кошумча болуп кетти. Өзүңүздөр көргөндөй, Ысык-Көлдө дагы ошол жерден атайын операция өткөрүлүп, өзгөчөлүк ошол деп эсептеп кетем. Андан сырткары башка машыгуулардын өзгөчөлүгү бул жерде ошол тынчтыкты орнотуу жагына тереңирээк басым жасалып кетти. Машыгуунун алкагында кызмат боюнча практикалык иш-чаралар да өткөрүлдү. Алар өткөрүү пункттарында жол тосмолорунда транспорттук каражаттарды кароонун тартиби, патрулдук кылуу, качкындарга биринчи медициналык жардам көрсөтүү, гуманитардык жардам менен конвойлорду коштоо, маанилүү инфраструктуралык объектилерди коргоо, эл жашаган аймакты тосуу жана текшерүү, имаратка чабуул коюу жана гуманитардык жардам көрсөтүүлөргө көмөктөшүү боюнча иш-чаралар болду. Бул машыгууда офицерлер өздөрүнө практика түрүндө көп билимдерди алышты жана ошондой эле биздин жоокерлер аскердик тактикалык чеберчиктерге ээ болду. Биздин жоокерлер бул окуу машыгууда тактикалык десанттык чеберчиликтерин көрсөтүштү жана ошондой эле барымтага алуу операцияларында өздөрүнүн ийгиликтүү жумуштарын көрсөтүштү. Миротворческий контингент вооруженных сил Республики Казахстан. Бул машыгууда биз оор техникалардын жардамы менен барымтага алынган объектилерди бошотуу операциясын аткардык. Бордоштук машыгуусунда биздин өлкөнүн аскерлеринин көрсөткөн машыгуулары кыймылдары уюштуруучулар тарабынан абдан жакшы бааланды. Бардыгы болуп Беларусьтун, Казакстандын, Кыргызстандын, Россиянын жана Тажикстандын тынчтык орнотуучу күчтөрүнүн улуттук контингенттери, жалпы саны 1500'ге жакын аскер кызматкери, ошондой эле 200'дөн ашык бирдик авиация, бронетехника, аскердик транспорт, истребительдик жана аскердик учактар тартылган. Машыгуу аппараттарына деңиз кемелери жана учкучсуз учуучу аппараттар да болду. Дал ушундай тизилип басуу менен Кыргыз Республикасындагы ушул Бузулбаш Бордоштук 2023 аталышындагы ЖКК'нун кезектеги машыгуусу жыйынтыкталып жатат. Кийинки машыгуу болсо эмнеги жыл менен кезектеги өлкөлөргө өткөрүлүп бериле бермекчи. Ал эми бул өлкөдө болсо 5 күнгө созулган машыгууда ушул бардык ЖКК мүчө мамлекеттеринин куралдуу күчтөрү өздөрүнө пайдалуу ар кандай тактикаларды үйрөнө алышты. Асылбек Байлиев, Жакшылык Исаков, ЛТР, Ысык-Көл облусу.